Бүгүнкү биздин каарманыбыз Кыргыз Республикасынын студенттер спортунун федерациясынын төрагасы, Кыргызстан олимпиадачылар ассоциациясынын президенти, Дордой спорт клубунун төрагасы Шаршен Касенов. Шаршен мырза менен болгон маегибиз сүздөгү жылдын жайында өтүүчү дүйнөлүк универсиада туурасында башталды. Бүт дүйнө билет, эбе чоң спорттун мелдеши, олимпиададан кийин экинчи спорттун көп-көп түрлөрү боюнча дүйнөлүк универсиада болот. Казан шаарында 6-нчы июлда ачылыш болот. Эң өзгөчөлүгү бизге кубандырган нерсе бул олимпиада универсиадада биринчи жолу күрөш, эркин күрөш, грек-рим күрөш, аялдар күрөш, бел күрөш, самбо күрөш, дзюдо күрөш, бокс, анан оор атлетика боюнча болот. А калган дагы бир 30 түрлөрү болот. Өзгөчөлүгү ошондо да мындай биз жакшы катышкан универсиада боло элек. Где-то 115 киши делегация болот. Ошонун 89-у спортчу болот. Андай делегация чыга элек. Олимпиадага да чыга элек, универсиадага чыга элек. Лондон 2012 олимпиадасында башкаларга салыштырмалуу жакшы жыйынтык көргөзүп, 7-нчи орунду алып келген Магомед Мусаев Шаршен Касеновдун шакирти экенин көпчүлүк билет. Мына ошол спортчунун Кыргызстанга кантип келип калганын Шаршен мырза мындайча баяндап берди. Жолдошум бар Москвада. Ал Россия Федерациясынын вице-президенти күрөш боюнча. Ошол мага ишенип, мага жөнөткөн Магомед Мусаев деген. Карап, ошол сыртынан карап, анын өзүнүн машыктыруучусу бар. Махачкалинец Майырбек Юсупов, СССР Европа чемпиону, аябай мындай жакшы машыктыруучу да. И ошо менен биз мындай сүйлөштүк. Бизде биякта спарринг партнер жок. Даже жанакы олимпиадага Магомед Мусаев даярданганда, мен Россиядан өзүбүз Дордойдон каржылап эки баланы алып келгенбиз. Бул буга жардам берсин деп. Бизде андай ошон үчүн көбүнчөсү ал эмеде жүрөт. Азыр Махачкалада жүрөт. Москвада ЦСКАда жүрөт. Менин оюмча аны азыр Турцияга барып чоң гранд-при турнир бар, Яшар Догу деген. Ошого катышат да февралдын башында. Анан бияка келет. Бир жума даярданып, Кыргызстан биринчилигине катышат. Бүгүнкү күнү Магомед Мусаев Орусияда, бирок эмнегедир жыл аягында сыйлык тапшыруу аземине чакырылган эмес. Мындай көрүнүшкө Кыргызстандын спорт чиновниктеринин тиешеси бар дейт Шаршен мырза. Бул билбейм, бул кандай болуп кетти. Менин биринчи эле көптөн бери байкап эле жүргөм. Жанакы таза эмес окшобойт деп ага тренер Үсенканов. Анан ошо тыйынга кызыгып өзүнүн бир тууган жээнин жазып өзүн окутсун. Экинчи тренер топ жанакы 10,000 сомдо 10,000 долларды алган үчүн эле эметти да. Но мен эң күйгөнүм ал эмес. Мен аябай нааразымын. Олимпийский комитеттин башчысына, башчыларына. Ошол жерде болгондур ошолор. Мен дар барган жокмун. Чакырылган жокмун ал чогулушка мен. Анан могу Госагентство спорт барго ошо тапшырып аткан, скажем, Байгазы Кенжебаев. Ага да нааразымын. Эми ушу ошолордун өздөрүнүн офисинде Магомедтин кол жазмасы бар. Ким тренер? Жакта жазып турат. Мен Дордойдо менин тренерим Касенов Шаршен. Сборныйда Үсенканов деп жазуусу бар. Эми ушулар келип ошону бузуп жазып и ошону көрбөгөнү бул эмне деген жетекчилер? Ошо Саралинов, ошо тетиги Байгазы Кенжебаев мындай болбош керек эч качан. Себеп ар бир дүйнө боюнча ошондой эме бар, эреже бар. Окуучу машыктыруучу өзүн жазат, өзү жазат. А тиякта ким? Олимпийский комитет болобу, ЦОП болобу, там ким болобу, алар жазбайт. Аны өзү окуп жазат. Ошондо кой. Анан мен звонит эттим, телефон чалдым Магометке. Мындай тааныйсыңбы? Тааныбайм, көргөндө жокмун деди. Бул эмне деген аферистический? Буларды жанакы аферист деп эле коймом Үсенгановду. А тиги жетекчилер, Госагентство жетекчилери же аппараты ошондой иштейт, мен билбейм.
де ошондой аппаратпы аябай мени эме нааразы кылды. Байгаз Кенжебаев айтты, что тренер келип, тиги Магомед Мусаев кимге калтырат? Тигилер терди иштейт. Ошолорго эле доверенность калтырат да. Ошолорго доверенность калтырып, но азыркы чейин бүгүн сүйлөштүм Магомед Мусаев менен. Азыркы чейин ал эле акчасын. А тигилер уже алып алган, аныкын. Аныкындагы тренерскийдегин алып коюшкан. Аны мага лично Байгазы Кенжебаев айтты. Мен бир жарым ай чуркап ошону алып бердим эле деп. Жогоруда билдирилген нарашылыктардан улам Дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттигине кайрылдык. Тилекке каршы Байгазы Кенжебаев ооруканада жаткандыктан анын ордуна аталган комитеттин бөлүм башчысы Канатбек Арпачеев жооп берди. Өкмөттүн тиги токтому чыккан, биринчи орундан 10 орунга чейин олимпиададан мест алган балдаргачы. Ошонун негизинде Мусаев өзүнүн арки тиешелүү акчасын алды десек болот. Андан тышкары ошо башкы машыктыруучу дейбиз. Үсөнканов Фанарбек болот. Анан өзүнүн жеке машыктыруучусу эки тренерге дагы ушу акча жагыралган. Бирок биз арки олимпиададан келгенден кийин Мусаевди 7-чи орун алды деп өкмөттөн распоряжениени даярдап баштаганда ошо федерациядан бизге кат келген ошо кат негизинде биз ошону даярдаганбыз. Анан бизге келгенде дагы ушу башкы машыктыруучусу дагы Анарбек Үсөнканов дагы өзүнүн тил картын жазып кеткен ушу жеке тренери ошо Музакулов деп. Анан ошонун негизинде анан биз ушу документ даярдаганбыз. Жерде ушу федерация берген маалыматка карап да биз иштегенбиз. Козголуп жаткан маселе боюнча Санжарбек Мурзакуловко телефон аркылуу байланышканыбызда суроолорубузга жооп бере албастыгын билдирди. Телефонду көтөрүлөм ал жумуштар менен жүрөм. Бишкекте элесизби? Жок, Көлдөмүн. Көлдө бир аз телефон менен болсо да жооп берип койсоңуз жакшы болот эле. Жок, азыр жооп берилбей. Чындыгында Мурзакуловдун суроолорго жооп бербей качып жаткандыгында бир нерсе бар өңдү. Балким жогорудагыдай спорт айдыңындагы көрүнүштөрдөн улам кыргыз спорту өнүгө албай жатабы деген ойго жетеленесиң.